Ислам дининде эң чоң эки майрам болсо, анын бири Курман айт. Бул күнү алы жеткендер курбанчылык чалышып, сооп иштерди жасашат. Ошондой эле күн чыгып, найза бою көтөрүлгөндөн кийин жаамат менен айт намазы окулат. Быйыл Курман айт 24-сентябрга туш келген. Мындан улам бүгүн Бишкек шаарындагы эски аянтта айт намазы окулду. Ага бир катар жогорку кеңештин депутаттары, өкмөт мүчөлөрү, дин өкүлдөрү жана шаар тургундары катышышты. Алгач Кыргыз Республикасынын муфтийи Максатбек Ажы Токтомушев бул күндүн улуулугун баяндап, арам иштерге малынбай, соопчулук иштерди көп кылыш керек экенин айтты. Aram neselerge malları satlaganlar, şeytanın bir tuğanları, şeytanın ağa idi dostları deyip Allah subhanahu wa ta'ala. Ve kana şeytan li rabbihi kafura. Alim şeytan öz Rabbusuna naşükür, şükürsüz, kafir özünün Rabbuna. Oşonun dostu olup kalvaylı tuğanlar. Kur'an-ı Kerim'de sizlerdi bizlerdi bir işendülükü, boğru kerlik'e çakırar. İnne rabbaka yaptır rizqa limen yeşâ ve yakdir. İnnehu kâne bi ibadihi habiran basira. Allah Teala rızkını kimge kalasa oşonçalık verir. Jana bendelerinden kavardar. Barımızdan niyetimizni, жүрөгүбүздү Allah bilip turar. Tündesi olsun, gündüzü olsun. Hiç kaçan unutmaylı. Kıyamet günü göz, kulak, жүрөк суракка алынат. Ал эми жогорку кеңештин төрагасы Асылбек Жээнбеков бардык мусулмандарды бүгүнкү майрамы менен куттуктап, өлкө башчысы Алмазбек Атамбаевдин куттуктоосун окуп берди. Бардыгыңыздарды мусулмандардын эң ыйык майрамдарынын бири Курман айт менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кылымдан кылымга кастарлап, муундан муунга уланып келаткан Курман айт майрамы ниетти тазартууга, пейилди агартууга багыттайт. Көптү баштан кечирген көрөнгөлүү элибиздин үңгүсүн бекемдеп, кайрымдуулукка, ыймандуулукка жана сабырдуулукка чакырат. Ушул күнү курмандык салынып, кайрымдуулук, соопчулук иштери жасалат. Ата бабаларыбызды, жакындарыбызды эскерип, улууларга урмат көрсөтүп, келечекке жакшы ниет кылабыз. Ылайым Алла Таала мекендештерибиздин кайрымдуулук иштерин кабыл кылсын. Ажылык сапарда жүргөн кыргызстандыктардын көздөгөнү кабыл болуп, жерге бизге аман эсен кайтып келишсин. Жараткан элибизге ынтымак, жана жерибизге берекет берсин. Айтыңар маарек болсун. Ошондой эле Бишкек шаарынын мэри Кубанычбек Кулматов дагы шаар тургундарын бүгүнкү майрамы менен куттуктады. Ар бир кайрымдуулук ишиңиздер кабыл болсун. Ыйык Курман айт жерибизге тынчтык жана бейпилдик берип, элибиздин ынтымагын жана биримдигин бекемдетсин. Сиздерге чын ден соолук, бакыт талай, ийгиликтерди каалайм. Курман айтыңыздар майрек болсун. Куттуктоо сөздөрү айтылып бүткөндөн кийин намаз окуунун тартиби түшүндүрүлүп, айт намазы окулду. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. O jaratkan Allah barımızdan bilip bilip kılgan günlerimizni keçirgin.
ata-enelerimizin günelerini keçirgin. Жалпы момун мусулмандардын, тирүүлөрдүн, өткөндөрдүн, эркектердин, аялдардын баардык күнөлөрүн кечиргин. О жараткан Алла өз мээримиңе алып, баарыбызды туура жолдон адаштырбагын. О жараткан Алла Кур'ан-ы Каримдин кереметтүү аяттарынын берекесинен баарыбызга узун өмүрчүн ден соолук бергин. Берекелүү ырысты бергин. Ырыстыбызды кең адалдан бергин. O жараткан Алла мамлекетибизге тынчтык, аманчылык бергин. Ортабызда ынтымак, биримдүүлүк, достук бергин. O жараткан Алла оорукчандардын баардыгына шифаи камила, ажила, мустамирра ата кылгын. Ажыларыбыздын ажылыктарын кабул кылгын. Эсен аман үйлөрүнө жетип бериштикке жардам бергин. Бүткүл ааламга тынчтык бергин. Кыргызстаныбызга я Rabbil Alamin özün beypilcilik bergin. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Ve sallallahu ala nebiyyil kerim ve ala alihi ve ashabihi ve ummetihi ecmaîn. Amin amin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Айта кетсек, бул күнү оюн зоокторду өткөрүүгө жол берилбейт. Ошондой эле жетүүдө кыдыруу деген да шарт эмес. Колуңдан келишинче тууган уруктарга барып, ал абалын сурап койгон жакшы. Мусулмандардын ыйык майрамы болгон Курман айт элибизге жакшылык, өлкөбүзгө тынчтык, жерибизге береке алып келсин. Дагы бир жолу айтыңыздар маарек болсун.